менин атым айзат русланова мен кыргызстандан болом биздин өлкөдө калктын отуз пайыздан ашуун бөлүгүн жаштар түзөт жана өлкөбүздөгү эң маанилүү окуяларда жаш активисттер негизги ролду ойношкон бүгүнкү күндө биз жаштар адам укуктарын илгерилетүүнүн маанилүүлүгүн жана адам укуктары боюнча консенсуска жетишүүнүн маанилүүлүгүн түшүнөбүз биз адам укуктары маселелери биздин глобалдык коомчулук үчүн негиз экенин билебиз бул жааттагы прогресске карабастан биз бирдиктүү макулдашылган жооп кайтарууну талап кылган жана жаңы чакырыктарга жаңы көйгөйлөргө туш болуп жатабыз биз милдет алууга жана биздин иш аракеттерибизди үчүн бир нече негизги багыттарды сунуштоого даярбыз биринчиден биз жааматтарыбызда адам укуктары боюнча маалымдуулукту жогорулатууга багытталган билим берүү программаларын активдештирүүнү ниеттенебиз билим берүүнү колдоо жана ар бир адамдын укуктарын сыйлоонун маанилүүлүгүн түшүнүү глобалдык позитивдүү өзгөрүүлөргө карай биринчи кадам болуп саналат экинчиден адам укуктары жаатында билимди жана алдыңкы тажрыйбаларды алмашуу үчүн мамлекет жана эл аралык уюмдар менен кызматташууну күчөткүбүз келет биз биргелешип ушул мезгилдин чакырыктарына натыйжалуу жооп бере ала турган күчтүү союз түзө алабыз деп ишенебиз жаштар улуттук регионалдык жана эл аралык деңгээлде адам укуктарынын илгерилетүү боюнча тең укуктуу өнөктөш болот деп ишенебиз үчүнчүдөн биз мамлекеттин адам укуктары жаатындагы эл аралык документтер боюнча милдеттерин аткаруусуна жарандык мониторинг жүргүзүүнү көздөп жатабыз мониторингдин натыйжалары боюнча ыйгарым укуктуу мамлекеттик органдарга анын жыйынтыктары жөнүндө маалымат берип жана конструктивдүү диалог түзүүгө даярбыз биздин иш аракеттерибиздин маанилүү багыты да жергиликтүү жаштардын демилгелерин колдоо болот биз жаңылануу калктын жигердүүлүгүнөн башталат деп эсептейбиз ошондуктан биз ар түрдүү жамааттардагы адам укуктары илгерлетүүчү демилгелерин колдоо умтулабыз акырында адам укуктарынын маселелерин кеңири чагылдыруу үчүн массалык маалымат каражаттары менен активдүү иштешебиз коомдук пикирди калыптандырууда коомчулуктун көңүл буруусу жана талкуусу негизги ролду ойнойт деп эсептейбиз биз биргеликте олуттуу ийгиликтерге жетишебиз деп ишенебиз